Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Макс Детайлинг деген ушундай автосервиске келип калдык. Бул жерде оклейка центри бар экен агабызды. Мына, жарнама тартып бүттүк. Кондиционер заправка кылышат экен, ходовой части, мотор, ошолорду полный карашат экен. Июнь айы буюрса 10% арзандатуу менен кызмат көргөзөт. Ошол Исадан көрдүм деп келе бересиздер. Агабыздын номерлерин жазып койдук. Кондиционер заправка канча болот, ага? Кондиционер заправка 2000ден. 2000ден да. Канчадан канчага иштейт сервис? 10дон 12ге чейин. 10дон 12ге чейин иштейт экен. Радиатор жуюбуз. Радиатор жууйсуз да? Специально мондай химия бар. Только бизде бул химия. Майды жибитип, фреон тазалап, идеальный кылып муздатып берет. О. Мына, жасаңыз. Кыска айтайлы, неме, шуманит бар го, майды кетире турган. Бул машинанын шуманити. Мына, келе бересиздер, кайрылыңыздар, чалыңыздар, жазыңыздар. Адрес, номерин коюп койдум.